Саламатсыздарбы? Ассалому алейкум, менин атым Рыскелди. Кухняңарды бир сыйра көрүп коелу деп келдик. Ассалому алейкум. Элге эмне тамак берип атасыңар, эмне тамак жеп атабыз, кандай шартта жасалып атат? Мына, обед. Мына, торт. Аякта отурбуз, буяктан баштайлычы. Могу эмне жерде турат булар? Азыр кыздар заготовка кылып, эме жууайын деп койгон да. Акычы. Ассалому алейкум. Билесизби, жерге койгонго болбойт. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Менин атым Рыскелди. Эмне жеп атабыз, кандай жеп атабыз, элге эмне тамак берип атат, ошону көргөнү келдик да. Жүрсүң го. Сүйлөңүз. Сиз ким болосуз? Жок, Жок, биякта көрүп атайын, анан чыгабыз анда эшикке. Ассалому алейкум. Сиз ким болосуз? Сиз кимсиз? Биякта жүрмүн, иштейм. Иштейсизби? Жардамчы болуп. Поварсызбы же кандай? Иә. Поварсызбы? Ошо өзүм ишим бар да. Повар болсоңуз, суроону сизге берели деп атам. Суроо берем. Сен анда поварга бергиле суроону. Жүрбөйсүңөр, байке, сүйлөшөм. Мына кухняны көрбөйсүзбү? Анан. Караган. Тиги эт жаккан жер бар экен да. Бул байке, сиз повар эмесмин деп атасыз да, повар ким бул? Жок, силер эмне эме Закон о семье бар да, төртүнчү статья менен. Мындай коомчулукка тиешеси болгон ар бир жерде журналисттер общественный интерес көргөзүп бергенге укуктуу деп закон чыгарып койгон. Бул бүгүн эмес же кечээ эмес да, 95-жылда 5-декабрда чыгарылган. Ошол мыйзамдын основасы менен иштеп атабыз. Если сиз мындай көз карашыңызда мыйзамды бузду деп тапсаңыз, юристиңиз аркылуу же болбосо өзүңүз жеке милицияга же прокуратурага кайрылсаңыз болот. Если мыйзамды бузду булар, мындай незаконный основа менен мени басып алды деген основа тапсаңыз, ушундай болот. Жеке үйлөргө киргенге болбойт. Тилекке каршы, бул жак сиздин үйүңүз эмес. Бул жактан эл тамактанат. Биякта мен сиздин клиентиңизмин да. Анан мен кандай шартта тамак жеп атам, эмнени жеп атам, ким жасап берип атат? Ошону көрүп көрөлү да, туурабы? Сиздин менин клиентиңизмин. Ким поварды берсеңиз, мен поварга берем да ошол. Повар ким экен? Повар сен Жок, эми мынаны эже чаппаса керек дейм да. Жок, буну азыр иштетпейбиз. Жок, иштетпеген да, карагыла. Кардон. Эт бар, май бар, кардон бар. Баары эле ушул жерде да. Сен колдонбодуң десең, буну колдонгон мурда тазалаш керек эле да. Эт, камыр. Бүт аралашып калыптыр буягы, ачы мынактын кирине. Ушуну бирдеме кылып бергилечи, туугандар. Все, өзүм карап коем. По-человечески да, мындай на совести деп. Доска эметебиз. Мына ошол эле кафени карасаң, залына чыксаң жаркырап, мына элдердин баары жашынакай отурат, как будто аябай таза тамак жеп аткансың. Мунун дареги каякта десеңиздер, Кулиева Чуйскийдин кесилишинде Халал аттуу кафе.